Сейитбек Анарбек уулу менен маектешкени келип калдык, урматтуу көрүүчүбүз. Машыктыруучу деп айтып коюш оңой эле экен бул. Ошону иш жүзүндө аткарыш өтө кыйын экен да. Болсо машыктыруучу утулат экен да. Мыкты оюнчу болушу мүмкүн, бирок мыкты машыктыруучу чыкпай калышы мүмкүн. Баягы утуп атканда чыдаш өтө кыйын экен да. Ох, ата. Ынтымак деген бул ошол жигиттер менен ойнош, ошолорго каршы туруш, бул өзү өтө чоң маанилүү нерсе да. Өлкө башчыбыз дагы көрүп билип жардам берип атат деп мен уккам. Машыктыруучунун акчасы кызык болуп атат, урматтуу көрүүчүбүз. Айландырсам да болбойт экен. Болбой эле. Ошондо намыс үчүн келгем, эч кимден деле талап кылып акча сураган эмесмин, намыс үчүн ойногом. Рустам эми ал легенда да, кызматын кылды. Татыктуу кылды. Татыктуу кылды. Көрүп келсин, баягы эч жаман ойлобогула, жаман сүйлөбөгүлө дегендей. Бир команданын лидери кылышты, бир команда мага иштешти. Ошол маалда билинет да, дооруң бүтүп бараткан, дооруң келаткан, ошол маалда токтотобуз да.